Министр кабинет төрагасы Акылбек Жапаров Үрүмчүдө жолуккан. Ири компаниялардын арасында эки өлкө, эки парк долбоору боюнча Кашкар экономикалык көнүктүрүү аймагынын башкаруу комитетинин жетекчиси Гуан Юн менен жолукту. Гуан Юн Кытай тараптан бул долбоордун негизги куратору болуп эсептелет. Сүйлөшүүдө негизинен Jibao Technology компаниясы тарабынан Кыргызстан аймагындагы машиналарды куруу заводу туурасында сүйлөшүлдү. Компания ошондой эле бамбуктан кагаз чыгарууну пландоодо. Андыктан министрлик кабинети муну толугу менен колдойт. Инвестициянын жалпы суммасы 130 миллион доллар. Долбоорду ишке ашыруу документине Кытай Евразия экспо алкагында кол койду. Эми курулуш иши ушул жылдын август айында башталат.